Переживать эткиле, туугандар, переживать эткиле, анткени өмүр өтүп атат. Канча адамдар зикирсиз, пикири жок, кара курсактын айында эле жөн эле өткөзүп атат. Намаз окубайт, намазды кез кезде окуйт. Эмне намаз? Эми азыр жумабек болуп калгам дегендечи, могу эчтеке жана эмне, жумабек болуп калдым молдоке дейт да. Бирок дегенимчи, сен өзүңө күйбөгөн адамсың да. Эй, алтындарым ай, эгерде сен өзүңдү тозоктон сактагың келбесе, Алла Таала өзүңдү, анан өз үй бүлөңдү алуудан, күйүп турган тозоктон сакта деп өкүм кылган уже. Өзүңдү сакта биринчи, калп айтпа, анткени калптын дагы өзүнүн бир тозогу бар. Бирөөнүн эмесин, акысын нахак жебе, бирөөнүкүн жулуп алба, бирөөнүкүнө кирип алба, бирөөнүн үстүнө жалган күбө кылып, ошону жок кылыштын айласында болбо, адам акысын жебе, адам укугун тепсебе, айбандыкын тепсебе.